Каухар Таиева, «Тагдыр ташы». Тагдыр жолу көк жалтаң муз тайгалак, күтүүсүздөн койнуңа кар салат. Жарык жашоо жагымсыздай сезилип, караңгыга жашынгандай жарганат. Тагдыр сүйсө, сүйбөсө да күнөтөт, көңүлдөргө өз энчисин түнөтөт. Ак булуттай барпайган бай дүйнөңдү ичи иркентип, иренжитип түгөтөт. Көңүл алса, ай асманды саматат, жемилесе, жекирсе, жер каратат. Каалагандай калчап куруп тамаша, таалайдын так тар жерине кулатат. Капканына чабылышкан канчалар, кишенинен күлүк ойлор тышалар. Батса дагы баткагына белчеден, эрки күчтү кайра курчоп күч алар. Канча жолу матырбасын сазына адам өзү кожоюн керт башына, жалтаңдабай бейнесине бет келсе, тагдыр ташы ойт жакшы жагына. Жалтаңдабай бейнесине бет келсе, тагдыр ташы ойт жакшы жагына. Окуган автор.